Фейсбук баракчамдагы Аруза Токой деген логиндин ээси болом. Мен ал жердеги жазылган жанагындай түндүк, түштүк деген сөздөрдү эч убакта элди бөлүп жазган мааниде жазган эмесмин. Алар үчүн ошондой элдер туура эмес кабыл алып алган баягындай маалыматтар үчүн мен баардык эле кыргыз элимен жана ошо Фейсбук колдонуучулардын бүт баарыңыздардан кечирим сурайм. Мен мынтип эч убакта түндүк, түштүк кылып бөлбөйм, бөлгөн да эмесмин. Андай оюма да келбейт, ойлонбойм дагы, андай ишти жасабайм дагы. Эми бул Кыргызстаныбыз ушундай катуу кыйынчылыкта, мындай кыйын кезде, ушундай болуп кыйналып аткан учурда мен антип элди бөлүп, Кыргызстанды мындай жаман жактарга сүрөй турган мындай адам эмесмин. Мен, наоборот, элди биргеликке, мындай биримдикке, ушул жаман нерсени чогуу жеңип кетейли деп гана ал жерде постторду жазып отурганым. Бул менин ошол өзүмдүн жеке оюм болчу. Ушу элди чакырыкка, жакшылыкка чакырайын деп гана мен жазган постторум эле мен үчүн. Анан туура эмес түшүнүп алган жалпы сиздерден мен.